Талап шаар ичин басып жүргөн, андагы ак бурул түн эсиңдеби? Ойгонуп, уйкусунан жымыңдашкан оттору Фрунзенин кечиндеги. Урматтуу Курманбек Салиевич, ырыңызды уктум, абдан жакшы ырдайт экенсиз. Сизди 70 жаш юбилейиңиз менен чын жүрөгүмдөн куттуктайм. Ар дайым бекем ден соолукта, тынч аман өмүр сүрүшүңүздү тилейм. Ошондой эле белгилеп кетерим, учурда сиз тууралуу талкуулар жүрүп атат интернетте. А мен айтар элем, сиздин президенттик дооруңузга жана жасаган ийгиликтериңизге, ошол эле учурда өлкөгө жасаган кемчиликтериңизге, каталарыңызга тарых өзү баа берет. Ар дайым ден соолукта болуңуз.